yoshlarni 30 daqiqada ichida kim ko'p yesa g'olib bo'lamiz va faqatgina osh yeymiz. Qarshagina bormi? Biz hozir qo'ng'ish O'zbekistondan Andijon oblastidanmiz. Bugun sizlarga yekeldi do'stlikka dasturxonga chaqirgan osh taymashi turali ko'rsatib beramiz. Ошардын тургуну Токтосун Бекуматов коңшу Өзбекстанга аш таймашына катышуу үчүн баратат. Бүгүн Токтосун таймашка биринчи жолу катышып көрөт. Максатыбыз ашты көп жеп, жеңип утуш эмес. Бул болгону эки элдин ынтымагын бекемдеш үчүн атайын биз Кыргызстандан келип, бул жактан кылып, бул ашты дагы дегенге денсаулык керек. Мен атайын денсаулыгыма кам көрөмүн. Таймаштын шарты боюнча аш даярдалып катышуучулардын кимиси көп аш жесе жеңишти багындырат. Мында аштын даярдалышына дагы өзгөчө маани берилет. Кошулмалардын баардыгы нукур азык-түлүктөн даярдалып катышуучулардын ашы өз-өзүнчө очоктобушат. Кой көшүгө бөлүнүптү ашыбыз. Учагда болады, утунларда болады, мана утунда болып, утунда бир башкача болады. Анжончо ош, кыргызстанлык хам юртумуз токтосунду ашы, бунумуз өзбекстанлык Торахондун ашы. Мана экөөлөрүнүкүнү ажыратып алдык. Аш болжолду 1 саатта даяр болот. Ага чейин коноктордун маанайын көтөрүп көрүүчүлөргө жандуу өөр аткарылат. Даяр болгон аш таразага тартылып, аш палвандардын алдына коюлат. Сосундуктардан көк чай. Таймаштын шарты боюнча ашты колу менен жеш керек. Тамак сиңирүүчү дарыларды ичүүгө болбойт. Бүгүнкү палваныбыз кошуна Кыргызстан Республикасы Ош шаарынан ташрыйы буйурган Бек Маматов Токтосун жанобуларын таклиф этемин. Мархамат! Ассалам алейкум. Токтосун, куш кепсиз. Андижон шаарынан Qorixonov, To'raxon janoblari, marhamat. Ikkalinglarga omad tilab ko'rishib qo'ysak bo'ladi. Qatishchilarning vaqtisi cheklanib, 30 minutda kim ko'p osh yesa jengishga yetadi. Boshqa qo'shimcha salat tag'i bor. Berilgan vaqt tashdi singiruv ko'nigulorini qilsa dag'i bo'ladi. Andijonlik To'raxon polvonimiz 1 kg 300 gram osh yedilar bitta qatiqda. Ana endi Qirg'iziston Respublikasi O'sh shahridan tashrif buyurgan polvonimiz 1 kg 745 gram. Bugungi ko'rsatuvimizning g'olibi To'xtasin Таймашка Өзбекстан, Тажикстан жана Кыргызстандын аш палвандары катышат. Негизги максат коңшу өлкөлөрдү дасторкон аркылуу ынтымакка чакыруу. 1 килограмм 800 грамм аш жедим. Мунчалык жейм деп ойлободум да, бирок эми жеп койдум да. Ушундай ар дайым эки элдин достугу, ынтымагы ар дайым ушундай чыңала берсин деп, бул көрсөтүүбүз дагы да уланат деп ойлойбуз.